Жаңы жылдын астында айкөлдүк кылып, элинин батасын алсын деп айттык. Себеби бул жерде биз Бишкекте эле отурабыз, а Кемпир-Абад деген жакта, эт жакта жатат го. Ал жакта Өзгөн району, Ош областы, канча адамдар күтүп атат бул балдардын, бул кыздардын боштондугун. Ошол элдин баары сизге бата берет, эгерде жаңы жылдын алдына чыгарып койсоңуз деп, ошентип айтабыз деп айтып келдик бул балдарга. Биздин уулдарыбызды, кыздарыбызды чыгарып коюшуңарды суранабыз. Булар качпайт эч жака, үй камагына чыгарып койгула. 2 айдан дагы 2 ай узартсаңар, канча отуруш керек дагы? Айрыкча Перизат Суранова менен Орозайым Нарматованы чыгарып коюңуздар. Ушунчалык биз отура албай калдык, уктай албай калдык. Алардын ден соолугу өтө начар. Ошол жерде бир нерсе болуп кетсе, эмне кыласыңар? Анда жөн турбайбыз биз дагы. Чыгарып койгула экөөнү, жакшылап текшертиргиле, үй камагына чыгарып койгула. Үй камагына чыгарып койсоңор, ошол жерден эл келип кете берет, качпайт. Каяка качпак эле? Болбогон кылмышкерлер көчөдө ойноп жүрөт. Ал эми силер өзүбүздүн ушул активист балдарыбызды, активист кыздарыбызды камап олтурасыңар. Тезирээк чыгарып беришиңерди талап кылам, талап кылабыз. Боштондук. Боштондук. Жаңы жылга боштондук берип койсо дагы кетейин. Олардын дагы апалары күтөт үйүндө, аталары күтөт үйүндө, бала чакасы күтөт үйүндө, туугандары күтөт үйүндө. Бир айкөлдүк кыл, бир гана сен соттун ишине мен киргизе албайм дейсиң. Жок, сен башынан алып бергенсиң. Президенттик башкаруу болгон соң, президент мен өзүм жооп беремин, ар бир жаранга өзүм жооп беремин дегенсиң. Ошол сотко заказды угаткандан кийин кандай жооп бере албайсың? Сотту кандай башкара албайсың? Сотту люстрация кылгандагы, сотту алып барып ишке койгондагы өзүңсүң. Муну таан алыш керек кичине деген. Ушул жаңы жылга балдардын алдына бошотуп жибер. Ошол балдар дагы сага ушундай ыраазы болушат, туугандары да ыраазы болушат, бизге окшогон энелер да ыраазы болобуз. Булар эч кандай баягы кылмыштын курамы жок буларда, өзүңөр жакшы билип турасыңар. Но только ошону атайлап кылдыңар да, каяктагы жалган материалды окуп. Азыр интернет заманы, ар кандай бурмалап, эмне адамдарды портерге салып келгидей адамдар мал беле өзүң айтмакчы. Эч ким азыр портер эмес, кандай заман азыр. Жакшынакай эле өткөндө Ташиевдин балдарын немеге, спринтерге салып алып эле кыдыртып жүрдүңөр го. Азыр спринтер бар алып келе турган болсо, ондой сөз болгон эмес дагы, болбойт дагы. Буларда бир гана элим, жерим деген үчүн отурушат. Кемпир-Абад жөнүндө булардын да оюн угушуң керек болчу. Мен бир эмес, ошол жерде эки жолу катышканмын. Ошол Кемпир-Абад боюнча сен Ак үйдө жок катышкан тууралуу айтып берейин. Сен ошондо ар бирине 3 мүнөттөн гана убакыт бердиң. Көп болчубуз, сүйлөй албай калдык, жетпей калды. Ким сүйлөп атса эле оозун басып аттың. Ошол жерде басып аттыңар Ташиев экөөң тең. Кара-Сарда чыкса, Ташиев айтты: «Сен өзүң капкара кыз экенсиң, ишиң эле кара экен», — деп. Ошого окшогон сөздү айтпашыңар керек эле да. Сиз күлүп үндөбөй отурасыз. Президент деген баардыгына бирдей болуу керек. Президент деген биз өзүңдү семьяңдан да артык карашың керек бизди. Биздин ар бир ушул жарандардын чачы төгүлбөсүн деп ант бергенсиң. Ошол антыңа турса дагы кетейин. Ушунчалык баягы жаныбыз кейип кетти, уйкубуз жок, ошо эки кызыбыз эмне болду экен деп. Ошолорду тез тез чыгарып жибер. Ушул жаңы жылга бизге подарок болсун, сураныч силерден.